Адамга эң чоң мотивация билесизби? Өлүм да. Бул дүйнө бир күн бүтө турган дүйнө. 1000 жыл жашаган пайгамбарлар кайда? Жусуп Баласагын кайда? Айтматов атабыз кайда? Гагарин кайда? Чыңгыз хан кайда? Македонский кайда? Бул ушундай жылтта өтө турган өмүр. Анан кээде биз уктайбыз, кээде биз мындай өтө эле умтула бербейбиз, ыкшоо болобуз. Эмнеге? Анткени өмүр чексиздей туюла берет да. Бул бир, экинчиден максатты такташ керек. Үчүнчүдөн кадамдарды такташ керек. Анан жылы бериш керек экен да. Кечээ бир сөз мага абдан жакты. Надырбек Алымбековдунчу. Баягы канатчан кыраандагы максатына жетет дейт. Жер менен сойлогон жылан да максатына жетет дейт. Эгер максатын билсе, ал деле жетет, бул деле жетет. Ошон үчүн эң чоң мотивация ушул. Дагы бир мотивация бул апам. Апа баланын ийгилигине кубанат экен, жамандык болсо өтө жүрөгүнө жакын кабыл алат экен. Ошон үчүн ушу апам жер карабаса экен, апам кубанса экен ар бир амалыбыздан, кадамыбыздан, жамалыбыздан деген сезимде ошондой да. Анан эң башкысы жараткан ыраазы болсо деген сезим эң чоң мотивация мына ушул.